Кутманду кечиңиздер менен, урматтуу теле көрүүчүлөр жана студиянын коноктору. Бүгүнкү театр форумдун чыгарылышы буга чейин чыккан театр форумдарга караганда айырмаланат. Биз алыскы Баткен шаарында тышкы миграция көйгөйү боюнча театр форумду толугу менен көрүп, андан кийин ал көйгөйдү дагы кандай жолдор менен чечүү сунуштарын угат элек бүгүн. Алгач театр форум жөнүндө кыскача маалымат. Форум театр методикасы 70-нчи жылдардын башында бразилиялык драматург Август Буаль тарабынан иштелип чыккан. Кадимки адаттагы театрдан негизги айырмачылыгы форум театрда профессионал эмес, жөнөкөй адамдар ойношот. Алар жашоодо болуп жаткан реалдуу жагдайларды көрсөтүп, көйгөйлөрдү чечүү жолдорун чогуу издөөгө коомду диалогко чакырышат. Форум театрда ойнотулган окуя кульминацияга жетип токтотулат. Көрсөтүлгөн конфликт көрүүчүлөр тарабынан чечмеленет. Көрүүчүлөр оюндун каалаган жеринен стоп белгиси менен токтотуп, каалаган каармандын ордуна сахнага чыгып, анын ролун өзүнүн көз карашы менен кайрадан ойноп берет. Демек биз театр форум эмне экенин көрүп түшүнүп алдык деп ойлоймун. Бүгүнкү биз көрө турган театр форумдун форматы кичине башкача болот. Бул жакта биз Баткен шаарында тартылып келген театр форумду көрүп, анан сиздер менен талкуулайбыз. Катын чайдан куй. Дагы ичип чыктыңбы? Жок эми, бүгүн ичкен жокмун. Анда жакшы ичпегениң. Ошондой эле болуп жүр. Ата апа, кандайсыздар? Ий балам, кел, отур. Кел, отур. Турдуңбу? Чай ич, балам. Сиздерге бир жакшы жаңылык айтайын дедим эле. Ий, айт. Окуумду аяктадым. Эми ушул окуумду бардык сабактардан жакшы деген баа менен бүтүп, мугалимдердин алкышын. Менин балам да, мен татканда бул. Айтпайчы, ай, мен балам, ал акылдуубу? Ойнонайын. Ушундай алган билимимди текке кетирбей, мен деле досторума кошулуп окуумду улантып келейин. Бала, эмне деп атасың сен? Кайдагы окуу? Кайсактан кыйындап атасың? Мына букен баласы окууну бүттү. Диплому бар, иши жок. Ай, балаңа эмне эле кыйкырасың? Сен деле иштеп акча таап, эркексиңби? Катын, эмне деле ажылдап атасың? Бул үйдө мен эркексиң, эркекпи? Эркекмин эле деп коет, деги акча алып келдиңби? Тажадым ушул жаңгал. Тажадым деп коет. Мен деле тажап кеттим. Күндө ушул жаңжал. Акча жок. Эмне кылса болот? Же эмне жашоошунчалык татаалбы? Өзүм да түшүнбөй калдым. Балам, окуйм дегениң жакшы. Мен да сенин илим билимдүү болушуңду каалайм. Бирок өзүң да билесиң, атаң жумушунан айдалган. А мен курут сатып тапкан акчам араң гана тамак ашыбызга жетет. Андан көрө сен дагы досторуң сыяктуу Москвага барып иштеп келсең кантет? Акча таап, анан окуурсуң. Ий апа, Москвага барып иштеп келдиз. Ал жака барып акчаны күрөп эле алып келмек беле? Жада калса ал жака барганы дагы акча керек. Ооба, туура айтасың. Ага деле акча жок да. Эмне кылсак экен? Ай, Жанакы, Жанек деген досуң бар го? Ошол жакын эле Москвадан келбедиби? Ошонун акча алып тур, анан кайра бересиң да иштеп. Жанек, апа, аны айтасыз го, бирок кантсе да окуганым да жакшы болмок эле да. Ушунча жыл билим алдым. Макул эми, анда кечке үйдө олтура бербей, барып сурасам сурап келейин. Мейли, барам, сен барып кел, мен сен келгенче тамак кылып турам. Нурсултан, кандайдасың? Жанек, кандайсың эй? Келдиң болтабы? Келдик досум, айландым. Качан келдиң? Жакында эле Москвадан келдим дос. Көрүнбөй да кеттиң. Москва кандай экен анан? Досум, айтпа, Москва сонун. Москвада жыргал да досум. Бейиште жашайсың, иштейсиң, акча чогултасың. Иши кылса досум, акчаны чогултуп келдик.
Москва жақсы досым. Сүйлеңін өзіңден. Не жаңылықтар? Мені сүйлесек, үйбілдегі абалды білесің. Айшатан дағы баяқсында ішіп жүреді. Үйде болса ақша жетішпейді. Қайсысында қайтасың? Досым, мен Москваға чоғы барбайсың мы? Көз бір квартирада жүшайыз, чоғы жұмышқа барауыз. Ақша чоғылтып келіп, анан оқуын ұлантасында. Емде дейсің ұшыға? Москваға ғар іштеп келе өз дейсің. Алжақта дәлі оңай места. Ақша табы бар ер қиын да. Алжақта қырғыздарды, сен қырғызсың де басынтыша дешет. Досым, қаяқтағы басынту. Москваны біз көріп келдік досым. Басынту жоқ. Москвада жырғал, жашайсың. Ақша чоғылтасың. Досым, маған ішенесің өзі? Жүрмен мен Москваға барып кел. Чоғы іштеп қайт. Келіп, оқуыңды уланта өресің да. Айшырта ешапанын бағасың. Досым, маған ішенбейсің. Жүрмейсің мен. Мақұланда, барса барып келейін. Анда досым, сен киімдерің чоғылтар. Кете өзі көз. Мақұл дос. Қандайсыз жеңе? Жақсы. Не болды? 2-3 күнден бері денсаулығым нашар болып жатады. Бүгінше үйде жатып, ес алсам ба дедім әлі. Ушыл квартирада жашағаныңа 2 ай болды. 2 айдан бері сенің киіміңді жуайым, тамағыңды қыламын. Маңыз аз келген сүп үйде дағы жатайын дөтесің бе, ішке барбай. Кішіне мен дейлі ойлып қойсы? Мен дейлі орайым. Кечінде жұмышқа барам үйде шуғаны. Мен де белім ор отады. Мен дейлі түшінсеңіз. Тіге шеф келгенімден бері айлығымды бербейді. Мен екім түшіне жұмыш дейсің. Аннан көрі бүгін жұмышқа барып ке? Үйде отыр өрбе. Жұмышқа барасың да, барасың бұ жұмышқа? Мақұлында. Барса барып келейін. Мақұл. Қандайсың досым? Досым, келдің ме? Не кешігіп жүресің дағы? Шеф қашан айлықты береткен, 2 айдан бері бермей жатады ғой. Айлық? Қайдағы айлықты айтасың досым? Өзің күнде кешігіп жүрсің. Болемін тігі шақан алып кел. Аз шеф көрсе, көрсең жұмыстан айдайды. Болемін досым? Нұрсұлтан! Саған не болды досым? Тұрмайсың Нұрсұлтан! Моларын жатышқан қара. Еші жұрында үшін тұ отырасың әрі. Тұрбайсың те жұмышыңды жаса. Отырасың бұл жерде. Құрбай тасып досым ортап. Бізді атшылып қойыңды әмір. Түшініңіз деп қойын. Сілерді түшінсім. А мені кім түшініт? Сілер бұл деген іште қанчалыған конкуренция бар екен білесің әрі? Үшін тіп отырғаныңар болсы. Қайдан ақша? Мен деген клиент жоғытым. Ойыңарша, сілерге борым ашпайды екен де, Дағы немді жасашым керек сілер үшін. Тажаттыңар қошыл мигранттар. Нұрсұлтан, досым тұр. Досым саған не болды? Досым, сен бұл Москваға кел, мен не қодасым? Атенің жалғыз баласы не қодасым? Мен не дейм атеніңе досым? Тұр, Нұрсұлтан! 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 Түшіме келді. Не болды екен? Неге түшіме келді? Жүрегім тәнсізден жатады. Неге жатады екен? Нұрсұлтан аман еле болшы. Нұрсұлтан! Ера бірінісі болса, мен күнөлімін. Баткен шарында тартылған тышқы миграция көйгөйі ойынша театр форумды көрдіңіздер. Негізі бұл жақта қандай көйгөй көтеріліп тұр? Азырқы күндегі ұшыл миграция мәселесіндегі көйгөйдің бір бөлігін чағылдырышып тұрда. Мұндай баналды бір ұшырды қойсақ болып, жанаған деп мұндай достар арқылы жанағандай көйгөйдің ұлам бір ұшаққа барып, сырт жаққа барып, ақша же бір нәрсе табып келуінің себебін шағылдырып жатады баяқта. Чоң рахмат сізге. Бұл жақта менде сұрауларда мына Ибрагим Исмаилович. Ошо Баткен облысында бүгін миграция бойынша абал қандай? Айтып кетпейсіз бе? Бүгінгі күнде Баткен облысында миграциялық абал өте қорқыныш. Анткени біздің облыстың аймағынан жалпысынан бір 40 мың дегенде жарандарымыз
аркайсы өлкөлөргө эмгек миграциясына кабылып иш издеп кетип аткан чагып. Демек 40 000 деп атасыз. Бул ар бир үй бүлөдө жок дегенде бир адам экен да, э? Кээ бирде бир үй бүлөдөн эки адам дагы учурап калышы мүмкүн. Кээде бир үй бүлөдөн болбой калышы да мүмкүн. Бирок бул бүгүнкү күндө өтө орчундуу маселелердин көйгөйлөрдүн бири. Чоң рахмат, сиздин оюңуз. Миграция кетип аткан адамдардын санынан мурда ушуга алып келген көйгөй жөнүндө сөз болот атат да. Кандай көйгөйлөр деп. Мен бул азыр эң сонун ойнолуп тур. Мамлекеттик мекемелерге жана эмгек жана миграция деп атпайсызбы? Ошолорго жергиликтүү калктын ишениминин жоктугун көрүп атам да. Эгерде мен жумуш издей турган болсом, менде ишеним болсо, ошол органдарга барып сурайт элем. Мен мындай барайын деп аттым эле, кандай даярдык керек, эмне керек деп. То есть жанымдагы эле маалыматтын жоктугу, анан жанымдагы эле тааныш балдар менен барабыз да. Бул бир көйгөй. Эми тияка баргандан кийин эмне деген көйгөй? Ал жерге барганда кайра жумушта биринчи орунда акча турат да. Адамга жардам берүү, анын ден соолугуна кам көрүү, анын бир жан дүйнөсүнө кам көрүү деген жок. Өлүп атасыңбы, акча тапканга иштеп беришиң керек. Ар ким өз үчүн деген моундай бир көйгөй туруп атат да. Негизи мындай жалпы суроо, бул миграция, бул деген оң көрүнүшпү же терс көрүнүшпү азыр Кыргызстанга, биздин мамлекет үчүн? Миграциялык кабыл алуу бул бардык дүйнөдө өнүккөн мамлекеттерде да таркалган. Бул миграциялык агымдарга биздин дагы Кыргызстан көбүрөөк кирип калган. Ошону менен бирге көрсөтүлгөн сценада биз көрдүк, мигранттын негизги өзүнүн жүрүм турумун, көбүнчө мигранттын 90% өзүн жүрүм туруму негизинен анан андай көйгөйлөргө дуушар болот да. Анан мигранттын өзүнүн мыйзамды билбеген жөнүндө дагы даана көрүнүп турат. Анын укуктарын билбеген. Андан сырткары ал мигрант негизинен кесипкөйлүгү боюнча иштебегени боюнча дагы даана көрүнүп турат да. Чоң рахмат сизге. Азыр жаштарга суроо бергим келип атат. Негизи сиздердин көз карашыңар бул миграцияга. Келиңиз. Саламатсыздарбы? Баткен шаарында биз өзүбүз отуруп алып жаштар кеңешкенбиз да. Бизде кандай көйгөйлөр бар деп. Анан ошонун ичинде бизге бардыгы эле жаштар айтканда бизде миграция көбүнчө күч алган. Анткени ар биринин эле үйүндөн бирден атасы, же апасы, же байкеси бул башка шаарга мигрант болуп кеткен да. Анан ошонун натыйжасында бунун залакасы жаш балдарга тийиши мүмкүн. Анан биз көрсөтүлгөн сценарий боюнча бул эмеде өзүнүн укугун билүү көбүнчө каралып атат да. Башкача айтканда бул эми эле мектепти бүткөн окуучу болсо ал өзүнүн кандай десем үй бүлөсүнүн материалдык жактан жетишпегендиктен ошол өзүнүн укугун билбей эми эле мектептин бүткөнүнө карабай өзүн канчалык окуюн десе дагы бирок үй бүлөсүнүн шарты ошондой болуп жаткандыктан ушул башка жакка мигрантка чыгып аткан да. Албетте бул биздин коомчулукка өтө биздин оюбузча терс жагын тийгизген көйгөй деп эсептейбиз. Терс деп көбүнчө терс деп ойлойсуз э сиз? Ким оң бул миграция бул деген биздин мамлекетке оң таасирин дагы тийгизет дегендер колуңуздар көтөрүп койсоңуздар. Жакшы, студиядан бир ой алалы. Албетте миграциянын терс таасиринен тышкары оң таасири дагы абдан олуттуу деп эсептеймин. Анткени жалпы 2013-14 жылга статистикага алып караганыбызда мигранттардын эсебинен 2 миллиарддан ашык доллар биздин Кыргызстанга келип түштү. Бул деген сөз биздин бүгүнкү күндөгү турмушубузга өзүнүн салымын кошту. Жеке эле мына курулуш жаатында болобу, башка чарба жаатында болобу, башка жааттарда мен ойлойм, ар бир үй бүлөнүн бүгүнкү күндөгү кирешесинде өтө өзүнүн олуттуу таасирин берди. Чоң рахмат, азыр жаштардан дагы угуп коелучу, оң дегендер. Келиңиз, оюңузду айтыңыз, оң таасирин тийгизет дегендер. Саламатсыздарбы? Бул миграция маселесинде негизинен ар нерсенин эки бети болот дегендей, терс дагы оң да тарабы болот. Терс тарабын айтып кетишти, ал эми оң тарабы ошол эле азыр биз көргөн көрүнүштө бул ата энеси жиберип атса кээдегилер өздөрү ата энесин укпай кеткендер бар. Бирок ошолордун арасында барып өзүнүн бактысын таап анан арасында бул жакта иши жок ата энесин баккандар анан ошол менен байыткандар бар. Анан бул жакта каарыган ата энелер бар, кээ бирки жаштар бар. Оң тарабы ушул деп ойлойм мен. Дагы бир суроо бар. Силер азыр бул сахналаштырган оюнду көрдүңүздөр, туурабы? Ушундай көйгөйлүү маселеге мисалы үчүн Кыргызстан жараны чалдыгып калды. Ал каякка барыш керек? Эмне кылып, кандай кылып ушул көйгөйдү чечсе болот эле? Башка жолдор менен? Кыргызстандын өлчүлүктөрүнө
кайрылыш керек консулдук мекемелерге, андан сырткары биздин ал жерде диаспораларыбыз бардык Россиянын региондорунда көрсөтүлгөн. Диаспораларда бирок сыртка чыгып кетип атканда ошол мекемелердин диаспоралардын телефондорун, байланыш телефондорун алып алыш керек. Ал таркатма буклеттердин ичинде толугу менен көрсөтүлгөн. Андан сырткары бул чет жактагы мекеме болгондуктан бул тышкы иштер министрлигинин официалдуу сайтында бул толугу менен даректери менен көрсөтүлгөн. Чоң рахмат оюңузга, урматтуу телекөрүүчүлөр. Биз азыр талкуулап жаткан маселени Баткен шаарынын эли дагы кандай жолдор менен кантип чечип көрөлү деп өздөрүнүн иш аракеттери аркылуу чечип көрөлү дешкен. Демек азыр сиздердин назарыңыздарга Баткен шаарында болгон идеяларды тартуулайбыз. Катым чайдан куй. Тагы түнү менен ичип чыктыңбы? Жок, ичпейм мен. Стоп! Саламатсызбы? Атыңыз ким? Кундуз. Кундуз. Сиз кимдин ордуна келдиңиз бул жакка? Мен атасынын ордуна келдим. Атасынын ордуна. Кайсы маалынан? Ичпеген убагын үчүн. Эң башынан. Эң башынан. Анда демек сизге 2 мүнөт. Демек 1-2-3 мотор дегенде 2 мүнөтү кетет. Кундуздун. Кеттикпи? 1-2-3 мотор. Баштайбыз. Мен ичпеген болсоң. Ой. Качан болсо эле ичти дейсиң. Күндө эле кандай турдуң деп баштасаң. Ата, апа, кандайсыздар? Ий балам, кел, отур. Кел чайдан ич. Кундуз. Ата, апа, сиздерге бир жакшы жаңылыгым бар эле. Айт, балам. Мына окуумду аяктап калдым. Эми бардык сабактардан жакшы жетишкендиктер менен аяктап, мугалимдердин алкуусуна татырдым. Ушул окуумду текке кетирбей, окуумду улантып, мен деле досторума кошулуп, жогорку окуу жайында окуп келсемби дейм. Ооба, бара кой. Колумдан келген баардык ишин кылам. Ушул окуумду сен окутуш үчүн колумдан келген бирөөнүн огородунду казып болсо дагы сага акча жөнөтүп турам. Койчай, бир күн ичпедим деп эле жакшына сүйлөп калгансыңбы? Эй, сага ким иш берет отурушуңа? Ооба, жалгыз балам болсо ошол колумдан келет. Койчу, андан көрө комоктогу насияларын төгүп кел. Насиямды да төгөм, баламды да окуттам. Кантип иштейсиң? Аялсыңбы? Үн чыкпа, өзүң жаап отур. Койчай, балама күйүп атам мен. Сен баламсың, сенин балаң, мен да балам, мен да күйүп атам. Бир мүнөтүңүз калды. Уруп-уруп энди бүгүн эле күйүп атам деп коет. Ооба, күйөм, мен колумдан келген бардыгын баламды окутам. Кой, ай, 20 жыл болду сен өзгөрбөгөнүңө. Кантип эле бүгүн өзгөрөсүң? 20 жыл болсо 30-жу жылы өзгөрөм. 30 жылга чейин өлүп калсаң эмне болот? Ал аракта жатып ичип-ичип. Аял киши күйөөсүн канчалык бактаса, ошондуктан ичип. Бакпай берип баркым чыгып кетти го. Кетсем кете берем. Негизи бул жака өзгөртөм деген идея менен келдиңиз. Кандай негизги проблеманы эмнени өзгөртөйүн дедиңиздер? Ошо көбүнчө ошо проблема мына аталардын ичкилигинде болуп келет да. Атасы ичпеп жумушу бар болгондо баласы окуунда бүтмөк, семьясы менен да бактылуу жашамак да ошол ой менен чыккан болчумун. Чоң рахмат Кундуз. Идеяңызга. Бул жакта дагы ойлор барбы? Ага, келиңиз. Келиңиз. Саламатсызбы? Атыңыз ким? Нуржамал. Нуржамал. Сиз кимдин ордуна келдиңиз? Мен азыр досумдун ордуна келдим. Кайсы маалдан? Шолоко досу менен сүйлөшкөн убакта биринчи силинде эле. Демек эң башында досунун ордуна. Сиз жакта турасыз анда. 2 мүнөт. 1-2-3. Ай досум жаңы. Кандайсың? Мен жакшы. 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 Жүрөсүңбү? Эмне жоголуп кеттиң? Көрүнбөй да кеттиң. Иштеп Москвада. Качан келдиң? Жакында эле келдим го. Москвага кандай анан? Жакшы, Кудайга шүгүр. Өзүң? Билесиң го биздин үйдөгү абалды. Тыштык эле эмеси? Айша таң ичип жүрөт. Үйдө болсо акча жетишпейт. Ошол да баягы. Ошого эмне кылайын деп атасың? Эми билесиң Кыргызстандагы абалды. Бул жакта деген жумуш жок. Эми ошого кичине болсо дагы, бир жыл болсо дагы жок дегенде Москвага барып иштеп акча таап, эми ата энем да түшүнүп койсо болот. Мен
Білесің, Москвада іштеп келдім. Кішіне азмаз ақша жоғалттым. Москвада әлі оңай емес та. Москвада әлі мигрант, сен ана жақтан, сен тіл жақтан дейді та. Андан көрі көз, мен алып келген ақшаға кішіне көз бизнес қылып айыру. Саға да жақсы, маға да жақсы. Ақша табасың, үйбіліңі бересің. Анан, если, егер ішіміз жүріп кетсе, сен жақсы оқытым, жақсы немен бүтіпсің. Ошо ақшаң көрсе, оқисың болу дегендей. Бизнес қылып айыру. И досым, сага рахмат. Сен менен бир партада отуруп чоңойгон жакын досупсун. Дос ушундай да керек да. Ооба, бирок сен үй бүлөңдү дагы түшүнөм. Бирок ошону мен дагы алдыда кыйналдым. Ошого айтпайм, экөөбүз биргелик, достук деген нерсе бар. Ошону менен бирге экөөбүз бизнес кылайлы. Мага да жакшы, сага да жакшы болот деген ойду айтпаймынбы? Сен туура эле түшүн. Эгер ойлонуп көр, эгер макул болсом, үйдөгүлөр менен сүйлөш, Москва оңой эмес. Эгер макул болсом, алдыма кел, сөзсүздөр. Ооба, сага рахмат. Демек, сиздин оюңуз боюнча эмнени негизи өзгөртөйүн дедиңиз бул жакта? Мен азыр бул жерде апасы Москвага бар деп жатат, досуңа бар, акча ал деп атат. Анан бул дагы досу дагы жүр досум Москва жакшы деп мактап атат, бирок Москва анчалык жакшы эмес, өзүбүздүн Кыргызстанга эч нерсе жетпейт да. Ошону айтайын дегем, ошол жерден чечейин дегем. Чоң рахмат сизге. Бул жактан дагы ойлор барбы? Бар, келиңиз. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Атыңыз ким? Гүлзада. Кимдин ордуна келдиңиз? Мен досунун ордуна келдим. Ага, кайсы маалдан? Экөө жолугушкан жерден. Жолугушкан жерден, э? Досунун ордуна жолугушкан жерден. Сизде 2 мүнөт бар. 1-2-3. Кеттик. Досум, кандайсың? Кандайсың? Жашысыңбы? Эмне көрүнбөй кеттиң? Ооба, иштеп келдик да. Сен кандай жүрөсүң? Жакшы. Москва кандай экен анан? Москва бар жер өзүбүзгө жетпейт го. Өзүңдөн сүйлө. Менден сүйлөсөм, үйдөгү абалды билесиң. Өзүң деле көрүп жүргөнсүң да. Аштан күндөгүсүн да ичип жүрөт. Үйдө болсо акча жетишпейт. Дос, сен андан кыжалат болбой эле кой. Москвага барып иштейин деп ойлоп жаткан болсоң ал болбой. Биз эле иштеп келдик го. Ал жакта жыргал эмес. Бар жер өзүбүзгө жетпейт. Бул жактан окууга тапшырып өтүп калсаң бул жерде окусаң болот. Мен бул жерге өткөнүм менен үйдө ата энеме киреше жок болгондон кийин аларды ким карайт? Ата энемдин ишенген баласы жалгыз мен болсом, мен болсо окууда бул жерде өтүп жүрсөм мага деле туура эмес да. Бирок кантсе да Москвага барып иштеп келип ата энемди багып беш кол тең эмес да. Кээ бирлерине жакшы иш, кээ бирлерине начар иш түшкөп калат. Сен деле багып жүрөсүң. Ата энеңди бактың, үйүңдү оңдодуң, ата энеңе машина эңгиздиң. Бирок ал жак жеңил болгон жок да, биз кыйла кыйналдык. Ал жакта жумуштар чынында оор болуп жатат. Эгерде сен окуп, туура ойлойсуң иштеймин деп, бирок окуп сен үй бүлөңдү баксаң болот, сенде мүмкүнчүлүк болот. Сен бизде класста эң мыкты окуучулардын катарын толуктап жүргөнсүң. Сен окуй берсең болот. Жана эгер жардам керек болсо, тартынбай сурай бер. Кичине иштеп келген акчалардан сага жардам беребиз. Берем. Досум, сага рахмат. Эгерде жардам берем десең, мага эч болбосо Москвага барып иштеп келгени жол кирем акча берип турсаң, мен иштеп келип ата энемди ак сүтүн актамакчымын. Анан кийин окуп, окуумду бүтүрүп, окуумда жеген ичкениме да акча керек. Ата энемдин дагы 5 жылга эмнени жеп, эмнени тамактанып. Чоң рахмат. Келиңиз бекам. Чынында ал окуп жүргөндө эң мыкты окуучулардын катарын толуктаса, ал окуп келечекте ал андан мыкты адамдар чыкса болот деп ишенгем. Ошон үчүн окуп бюджеттен анан үйүнө да жардам берип окусаң жумуш болот да, албетте ишенем. Кандай деп ойлойсуз бул жакта? Ата энесин уктуңуз, негизи мунун абалын билесиз, үй бүлөдөгү абалын билесиз. Канчалык Нур Султан үчүн ошол биз азыркы киргизген өзгөрүү бул чындап кандай десем керектүү өзгөрүү болот жашоосунда. Нурсултандын бул эң биринчи койгон максаттарынын бири окуу болуп, ал эч нерсеге карабай өзү сунуштап көрдү мен окусам деп. Ошол үчүн аракет кылып ал бюджетте окуп көрсө болмок, анан жашоосунда албетте ар кандай жакшы нерселер болушу мүмкүн эле. Чоң рахмат сизге. Кол чабабыз. Кандай тыянак чыгарсак болот? Эжекелер, силер деле оюңарды айтсаңар.
Жана бул жерде кээбир маселелер тутчыныгы турмушка келгенде ишке ашпай калат да чынында. Биз жомокто көрүшүбүз мүмкүн. Аягында сөзсүз түрдө баягы ханыша менен ханзада бирге калат. Бирок чынындагы жашоого келгенде акчанын жетишпестиги, жумушсуздук ушулардын баардыгы биригип келе отуруп, мындай ойлогон ой максатты ишке ашырууга тоскоолдук болот да. Ошол Нурсултан эрктүү болуп мен өзүм окуйм и даже иштейм. Азыр 21-чи кылымда аракет кылсаң баары жок болот да. Адамдын өзүнөн деп ойлойм булчу. Ушул аракет кылып мен шунча жыл сиздерди уктум. Ушул күндөн баштап мен да өзүм аракет кылып өзүмдүн максатымды ишке ашыруу үчүн өзүм аракет кылайын деп ата-энесиге жакшылап түшүндүргөндө эгер аракет кылса болмок да. Кыргыз эли ар убакта баягы мурдатан бери эле намыстуу болуп келген да. Анан азыр семьялар көп мезгилде үй бүлө бузулуп атат. А мамлекет үй бүлөдөн башталат дейт. Анан бул жерде баягы ата эне атасы мисалга сабыр кылып 20 жылдан бери кыйнап келген болсо, баласын 20 жылга жашка жетип калганын билбеген болсо, анан ушул баласынын жакшы бала болуп чоңоюп атамдай эмес, бирок атасы да ичкилик эмес, эми жокчулуктан, жумушсуздуктан чыккан көйгөй да. Көпчүлүк үй бүлөлөргө үлгү болуп ушундай жакшы эмелер. Анан бул жерден коммерция деген жок, бул жерден жөнөкөй турмуш, жөнөкөй кыргыздын жүрөгү чынчыл, жүрөгү таза, жүрөгү дегендей ак ниети дегендей көрүнүп турат. Ушундай болсо биздин кыргызстан. Чоң рахмат сиздин оюңузга. Демек, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер Баткен шаарындагы театр форумда Баткен эли кандай ойлор менен, кандай идеялар менен бул көйгөйлүү маселени чечип көргөнүнө күбө болдуңуздар. Азыр бул студиядагы көрүүчүлөр менен биз деген талкуубузду улантсак анда. Демек, азыр биздин мисалы үчүн жаш жараныбыз чет өлкөгө барып иштейм десе, кайсы жерге барышы керек, кандай конкреттүү программалар иштеп жатат? Ошол мисалы үчүн ал көйгөйлүү мындай ситуацияга түшүп калуусун алдын алуу үчүн. Азыр балада негизги кыйналган учур балада маалыматтын жоктугу болуп атпайбы? Анан маалыматты ким берет? Маалыматты биринчи кезекте мигранттар үчүн, ички мигрант болобу, сырткы мигрант болобу, Кыргызстандын жараны. А ошол жаран болгондон кийин ал жаран үчүн мамлекет кам көрүш керек да. То есть мамлекет бизге кызмат кылыш керек. Биз биринчи маселени төркүнүн түшүнүбүз керек. Миграция эмне себептен келип чыгат, кандай кетип атат, кандай позитивдүү негативдүү жактары бар. Жана ошолордун биз менен мекендештердин деп айталык азыр. Мекендештердин Кыргызстан менен болгон байланышын чыңдоо жана Кыргызстандын өнүгүүсүнө. Мисалы үчүн мен эртең чет өлкөгө чыккым келип жатат. Мен жаш жаранмын, кыргызстандык. Ошол эле кандай программа менен мен сизген ошол маалымат ала алам? Мына ошол эле азыр жанагы горячий линия 189 деген линиябыздан ошол МОМ менен биргеликте уюштурулган баардык байланыштуу үйүндөрүнөн чалсаңыздар акысыз кызмат көрсөтөт. Ал жерде ошол сиздин сурооңузга жараша тийиштүү консультацияларды беребиз. Чоң рахмат. Бул суроого биз кайра келебиз. Заринанын ою бар экен азыр. Бул жерде азыр байкелер айтышып атат да, биз ушундай иштерди кылып атабыз деп. Бул жерде баягы мамлекеттик жана мамлекеттик эмес уюмда иштеген байкелер ушинтип атса, менде бир суроо жаралды. Анда эмне үчүн бизде ушундай көйгөйлөр пайда болуп жатат? Бул жерде ушундай иштеп атышат, эмне үчүн азыр дагы ушундай көйгөйлөр бар депчи? Менин оюмча мамлекет бул ар бир адамга кызмат кылбайт да, бул коомго кызмат кылат. Эч качан баары ар бир адамга мындай маалымат бербейт да. Бул жерден ар бир адамдын өзүнүн маалыматы жок болгондуктан ушундай болуп жатат. Жаштар, сиздер эмне үчүн чет өлкөгө аттанып жатасыздар? Ошо эмгек миграциясына кандай мотивациялар бар? Бул жакта биздин актерубуз отурат да, эң башкы ролду ойногон, бул өзү мигрант болуп Москвага барып келди. Жана биздин сахналаштырган оюнда Ибрахим, сен ойногон каармандын мотивациясы эмнеде эле, максаты эмне эле? Ролундагы адамдын бул жердеги негизги мотивациясы болгон акча таап келип өзүнүн окууну улантыш керек болчу да. Эгерде окууну улантпай калса, ал бул жашоодо негизги максаты ошону аткара албай калат эле да, аткара албай калып бул жашоодо көңүлү калат да уже. Ал окууну аткарыш үчүн ата энеси айтып жатат, ата энеси ага көңүл кош, акчасы жок, барып экөө тең айтып атышат да, сен барып иштеп кел, анан кийин окуйсуң деп атышат. Чоң рахмат. Ошондуктан ал акчаны биринчи орунга коюп туруп, акчаны таап, анан кийин окуйм деп атат да. Билим экен, негизи.
Зарина Ноева аркен азыр. Бул жерде негизги себеп деп мен ойлойтам, бул материалдык көз карандысыздык депчи. Анткени кебиркилер кызыкчылыгынын айынан чыгып, баягы ден соолугун ажырап келиши мүмкүн. Анан ал жерде баягы ден соолугу ажырап калгандан кийин больницаларга көрүнөйүн деп, бирок алардын документи туура болбогондуктан эч кандай больница аны кабыл албайт. Иш орундарындагы биздин колубузда да турабы, ал иш орундар биздин Кыргызстанда болуш үчүн. Азыр менде дагы бир суроо бар, бул деген Бусалим ага, анткени бул жакта биз көргөн сахналаштырган оюн бул деген жаштар, Баткендин жаштарынын тарабынан көтөрүлүп чыккан көйгөй. Негизи ошол Баткенде сиз жаштар борборунун өкүлүсүз, э? Баткен шаарында жаштар менен, алардын үй бүлөлөрү менен жана тышкы миграцияга кеткен жаштардын үй бүлөлөрү менен кандай иш-чаралар, кандай программалар иштейт сиздердин борборуңуздарда? Бизде азыр 100 бала ыктыярчыларыбыз бар. Алар менен кандай иштешебиз? Алар биринчиден биз алардын аларга түшүндүрмө иштерин биринчи жүргүзөбүз. Эмне үчүн силер ушундай нерсеге кызыгасыңар? Силер коомчулукка эмне колуңардан келе алат? Суроо берип, анан алардын үй бүлөсү менен да көрүшө алабыз да. Барып алар менен сүйлөшүп, ушундай жардам бергиле балдарга, колунан келген жардамдарды башка жаштарга да жардам бере алсын деп, алар мисалы, алар чоң адамдар деле бар, мектеп окуучулары деле бар, 16 жаштан 28 жашка чейинки жарандар да ошонун ичинде. Демек башында силер ата-эненин колдоосуна ишенебиз. Ар бир ата-эне баласы үчүн күйөт. Баласын окуткусу келет. Баласыны ушундай деңгээлге жеткизгиси келет да. Ата-энеден дагы ушундай каалоосу бар да, ишеним каалоосу бар. Эгер биз силерге ишенип тапшырсак, силер ошол баланы ушундай деңгээлге кетире аласыңарбы деген. Чоң рахмат оюңузга. Саламатсыңарбы? Мен негизи айтайын дегеним, бул жерде миграция болгондоргочу, миграция. Ошол негизинен, биринчиден, адам бир мамлекеттен экинчи мамлекетке барганда анын үрп адатын, салтын жана тилин сөзсүз билиш керек бул мигранттарга. Бул керек. Ан барганда ошол билген тили менен алар жакшы жумуштарга калышы мүмкүн. Анан мен бул жерде туруп видеону карап туруп, мен мындай суроо келип кетти. Негизинен биз 18 жашка чейин эч акча жөнүндө ойлонбойбуз. Мектепти бүткөндөн кийин анан биз акча табышыбыз керек. Анан биз мигрант болуп чет мамлекетке кетишибиз керек деген ой келип атат да. Негизи биз мектепте ошол нерселерди окусак болбойбу деген менде мындай суроо жаралып кетти да. Кандай сабак болсо да ошону киргизип, ошол жөнүндө акчаны кандай табуу жолдору жөнүндө сабак берсе кандай? Ошондой сунуш мага келди да, чын айткандачы. Чоң рахмат. Саламатсыңарбы? Биринчи уюштуруу жаматына чоң рахмат. Мисалы мен чынын айтып келгенде жана кыска номерди айтып кетти 189 деп. Ушул студиядан угуп атам. Өзүм да Орусияга барып келгем. Барардын астында эч бир маалыматым жок болчу да. Анан экинчиден бул жигит туура айтып кетти, профориентация деп коет. Жаштар министрлигинде программа болсо керек, бирок иштебей жатат да. Профориентация бул деген негизги бүгүнкү күндө муктаж болуп жаткан нерсе да. 11-ди бүтүшөт, 11-ди бүткөндөн кийин кайсы кесип жакшы? Бизде мисалы энергетика тармагы өтө потенциалдуу да. Аяка барышпайт. Бар эле бизнес, экономика. Экономика эмнеден курулат деп ошол суроолорго толук нерсе жок да, маалымат жок. Чоң рахмат. Демек сиздин оюңуз боюнча биздин мамлекет мисалы үчүн көбүрөөк жана кесип тандоо, туура кесип тандоого көңүл бөлсө, анда миграция дагы азаймак деп ойлойсуз, э? Бүгүнкү биздин талкуубуз абдан кызыктуу болуп жатат, бирок деген жыйынтыктоо убакыты да келди. Азыр бир мүнөттөн мен сиздерге биздин бүгүнкү эксперт конокторубузга бир мүнөттөн сөз бермекчимин. Сиздер акыркы ойлоруңузду айтып койсоңуздар, э? Кеттик сизден, э? Убрайым Исмаилович. Мына тасмада көргөндөй Баткен шаарында, Баткенде негизинен миграциянын бүгүнкү күндөгү өтө оорушундуу маселе экендигинин себептерин айтып кете турган болсом, бул эң биринчиден ошол биздин Баткен областы башка эки мамлекет менен, Тажикстан жана Өзбекстан мамлекеттери менен чектешкендигинин бир себеби. Негизи эле өзү миграциянын бир топ факторлору бар. Алардын дагы бири ушул, мен ойлойм, ушул Баткен областында жумушсуздуктун деңгээли жалпы республикалык жумушсуздуктун деңгээлинен 4% жогору турат. Бул дагы өтө оорушундуу маселе. Ошого окшогон эми албетте бир кээ бир
учурларда жакырчылыктын деңгээли дагы мен ойлойм таасир берет. Мына ошого окшогон маселелердин бардыгынын топтому ошол биздин бүгүнкү күндө миграциянын көйгөйлүү маселелерге айланып келатат деген ойду айтым келет. Чоң рахмат сизге, Украина менен. Бул маселе бир эле биздин Баткен областында эмес, мен ойлойм жалпы Кыргызстан боюнча. Кыргызстанга тиешелүү. Өтө бир оорсундуу маселелердин бири деп ойлойм. Туура айтасыз. Рахмат. Кеттик. Рахмат. Мен ушул биз телекөрүүчүлөргө кайрылып кетмекмин. Биздин борборго кайрылса болот. Жарандар чет мамлекетке чыгып кетип атканда кеп кеңеш алынат бардык мамлекеттерге. Негизинен ошол чет мамлекетке кетип атканда биздин жарандар ошол ал жакка барып акча тапкандан сырткары бир кандайдыр бир кесиптерди үйрөнүп келүү, анан бул жерде Кыргызстанга муну колдонуу. Анан биздин ушул борборубуз Ошто дагы ачылган, Бишкек шаарында дагы бар. Борборго кайрылып биздин мамлекеттик тейлөө кызматынан бардыгы алса болот. Кыргыз Республикасынын жарандарын ишке орноштуруу борбору деп аталат. Токтогул жаш гвардия бульвары менен кесилишет 237 Токтогул көчөсүндө. Ош шаарында Ленина 211 имаратында жайгашкан облустук администрациянын. Чоң рахмат. Кеттик. Бусалимов. Биринчиден сиздерге чоң рахмат айтабыз. Жана эгер ушундай жаштар болсо, миграция жөнүндө же кандайдыр бир иш жөнүндө билгиси келсе, же кандайдыр бир окууларды, акысыз окууларды окугусу келсе бизге кайрылсын. Эч тартынышпасын, ыктыярчы болуп иштесин. Ушуну айтмакмын. Рахмат сиздерге. Чоң рахмат сизге. Сизге сөз. Майрамбек Асанбекович. Эми миграция абдан көп тармакта. Муну эми 5 мүнөт же 1 сааттын ичинде талкуулатып бүтүш мүмкүн эмес. Бул жөнүндө көптөгөн семинарлар, конференциялар, тегерек үстөлдөр болуп атат. Ушундай передачалар да даярдалып атат. Баарын айта берсек, мындай көп да, багыт көп. Мен бир эле нерсени айткым келет. Жанакы передачаңарда бир бизге дагы көп келет да, ушундай көп мындай коркунуч жактары көп да. Ошол эле кетип жарандарга ошол кыйынчылыктан эле эмес, башка себептерден да улам кетиши мүмкүн да. Жанагандай чыгып кайра келейин деген нерсе менен бир нерсени көңүлүнө туюп алыш керек. Ошол жака барып иштей албай бир кулчулукка же башка себептерге кайрылып калса, ошол 10 эсе кайра ошо ата энесине түшкөн түшүк болот да. Анткени ал жака барып ал жерден жана мамлекеттик уюмдар болуп башкалар болсо чечип бербейт, же тууганы же башка же ошо бекендештер же жердештер чечет. Кайра ошол же түрмөгө түшүп калса же жарагандай груз вести да болуп калышы мүмкүн. Ушул сыяктуу себептер дагы келип түшөт да. Ошондуктан мен айтар элем, ошол жакка чыгарынасында жети өлчөп биргесип көп ойлонуп, анан ушул Кыргызстанда деле ошол жер иштетип деле ошол акчаны тапса болот да. Ошону бир көңүлүнө түйүп коюшса, анан учурдан пайдаланып мен дагы бир жолу мына карындашым туура айтты, бул миграциянын себептери, көйгөйлөрү, анын чечилүү жолдорун биз көп сунуштаганбыз. Ошо телевиденияга сунуштаганбыз, радио биз иштешип келе жатабыз мына бүгүнкү күндө. Бизде 70 ашык меморандумубуз бар да. Буюрса ушундай коомчулук, жеке жаран, мамлекет бардыгы бирдик иштегенде гана бир натыйжа ала алат. Таптакыр жоюп салуу мүмкүн эмес. Бул мунун эч кандай мындай пайдалуу да жактары бар да. Ошондуктан баарыбызды бир ушул миграция тармагында иштеге чакырабыз. Мен сөзүмдүн аягында бул жаштарга кайрылгым келет да. Биз азыр деген 21 кылымда жашап жатабыз. Биз өзүбүзгө жашоого койгон максатыбызга баягы аракет кылышыбыз керек да. Ар бир жаштар мисалы өзү алдына максат койсо, ошого аракет кылса жана өзүнүн максатына жетет деп ойлойм да. Анан аягында бул иштеп жаткан азыркы мамлекеттик жана мамлекеттик эмес уюмдардын өкүлдөрүнө кайрылгым келет. Кечирип коюңуздар, бирок азыркы айтып жаткан ишиңиздер кагаз жүзүндө эмес, ушул кыймыл баягы аракетиңиздер аркылуу көргүм келет да. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Мен азыр бул жерде отурган жаштарга кайрылып кетейин дедим эле. Миграцияга башка жака чыгып атсаңар, биринчи максат акча эмес, акча кошумча жардамчы катары болуш керек да. Биринчи максат эмне? Дүйнө таануу, башка адамдар менен мамиле түзүү, башкалардан үлгү алуу. Анан эгерде эң негизгиси мекенчил болуу, мекенди сүйүү. Мамлекет бул мага эмне кылып берди дегендин ордуна баягы өзүңөр биринчи өзүңөрдөн сурап, мен мамлекетке эмне кылып бере алам? Жанагы тиги баякка барганда ошол жактан барып бир нерсени үйрөнүп келсем, кесип тандап атканда дагы ошол мен ушул кесипти алганда эмнеге жетише алам? Айталык, мына азыр бизде мындай бир шарт болуп атат, ушуну айтып коюш керек болуп атат. Мына шаарга келип атканда айылдан келгендердин баары тең эле ким болосуң? Экономист, юрист, башка жок да, бухгалтер болом деп.
А жок, шаарда эң эле керектүү кесип электрик, сантехник деген бар. Сантехник болуп, азыр шаарда Россиянын өзүндө кандай бир чоң шаарга барсаңар да сантехник табылбаган кесип, жаман кесип жок. Биз эмне кылганды билиш керек. Ошонун ичинен коомго пайдасын тийгизе ала турган кесипти тандап алгыла деген ойум бар. Бүгүнкү студияда конокторго сиздерге чоң рахмат. Негизи кандай суроолор менен биздин жарандар кайрыла алат экен, миграцияга аттанардын алдында кандай суроолорду биз тактап алышыбыз керек экен деген суроолордун үстүндө талкуулду. Урматтуу теле көрүүчүлөр, демек бүгүнкү биздин көрсөтүүнү жыйынтыктап жатып, мен айтып кетерим, бул деген миграция, бул сөзсүз түрдө гана терс көрүнүш эмес экен, бирок сиздер миграцияга бир башка чет өлкөгө барып, эмгек миграциясына аттансаңыз, анда сөзсүз түрдө алдын ала маалыматтын баарын тактап билип алышыңыз керек экен. Сиздер 189 номери менен дагы чалып, өзүңүзгө керектүү маалыматты ала алат экенсиз. Ар бирибиздин коопсуздугубуз өзүбүздүн колубузда. Сиздерге чоң рахмат бүгүнкү телеберүүбүздө, анда жыйынтыктайбыз. Сиздер менен театр форум телеберүүсү болду жана сиздердин кызматыңыздарда мен Дарика Аманбаева. Кийинки көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.